Бишкектен бир жазуучу келип, баткен Индиянын Кашмир экен. Төгөрөгү тоолор менен капталган, ортосунда кыш жок, жаздай болуп саратан, күнөстүү экен. Мына ушул күнөстүү баткенди ушундай кооз мекенин элге тартуулайын, жериме тартуулайын деп аракеттемин. Баткен өрүк зардын мекени, баткен өрүктөрү дүйнөлүк аренадагы Япониянын сакурасынан кымбат кооз, мөмө жемиши, касиеттүүлүгү, дарылыгы өрүгү менен даңгазалат. Баткен десе өрүктүн даамы жытталат, өрүк десе баткендин түсү көрүнөт. КТРК кербенинин жамааты, жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун, силерге ак жол. Мына баткендин босогосунда турасыңар, дайым чыгармачылык ишиңер илгери болсун, жолуңар шыдыр, жолдор ак жол. Аллаху акбар. Сизге чоң рахмат. Салам Кыргызстаным. Салам сүйүктүү достор. КТРК кербени экинчи айлампасын кайрадан баштады. Албетте өзүңүздөр байкап тургандай биз өрүк зарлуу баткен жергесиндебиз. КТРК кербенин алып баруучулары Адиле Чубаков жана ошондой эле кесиптешим Эльза Жайлообаева. Ооба, биздин долбоордун жаңы эрежесине ылайык Адиле экөөбүз экиге бөлүнүп иш алып барабыз. Эң негизгиси бирөөбүз бардык шарттары бар ушул жергиликтүү тургундардын үйүндө жашайбыз, албетте уникалдуу. Ал эми кийинки алып баруучу болсо жаратылыш коюнуна саякатка кетет. Албетте ал жакта шарт жок, бир гана мына бул кара сумканын ичиндеги каражаттар жардамга келет. Туурабы? Ооба, ал үчүн биз ким кайда барат мына ушул чүкөнүн жардамы менен аныктап алабыз. Бул сиздер көрүп турган чүкөнүн жардамы албетте чик түшсө эгер кызга келет, ал эми бөк түшкөндө бул жигитке таандык болот. Ооба. Азыр биз чүкөн өкчөйбүз. Кимибизге эгер чүкө түшүп берсе, биз ошол жергиликтүү тургундун үйүндө калабыз. Эгер Эльза чыдабаса, бардыгы так болуш үчүн биз азыр өкчөп көрөлү чүкөнү, э? Кел Эльза. Оппа! Бөк түштү чүкө. Бул биздин ийгилигибиз. Ал эми Эльза, мына сенин оокаттарың. Кош бол, сага ийгилик, өзүңө этият бол. Ал эми жигиттер, биз кеттик. Жүрдү. Баткен жергесине экинчи ирет келип атам. Элдин жердин сырын жакшы билем, андыктан Адиле көп сүйүнбөлө койсун, мен бул жактан жоголуп кетпейм, курсагым дагы ач калбайт, андыктан өзүмө ишенем. Жаратылыш коюнунан көрүшөбүз. Мына достор, биз бүгүнкү каарманыбыздын дагы үйүнө жетип келдик. Каарманыбыз Баткен шаарынын четинде бир ушул үйдө жашайт экен, шаардын четинде. Каарманыбыз жөнүндө кыскача айта турган болсок, спорттун чебери жана ошондой эле эки уулу бар. Азиянын жана эл аралык мелдештердин ошондой эле дүйнөнүн чемпиондору. Дал ошол чемпиондорду ушул үйүндөгү кичинекей гана өзүнүн бир бөлмөсүндөгү спорт залда тарбиялайт экен. Азыр биз каарманыбыз менен жолугуп, спорттун кайсыл түрү, кандайча машыгышат, бардыгын каарманыбыздын өз оозунан угабыз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Иштер жакшыбы? Жакшы. Машыгы кандай өтүп атат? Жакшыбы? Даярдык. Балдар каякта? Балдар азыр Америкада сборда жүрүшөт булар. Экөө тең, э, балдарыңыз? Биз бир ай, бир жарым айга буларга ушул жакта кичине машыгып, мындай мен опыт дегендей кичине иштеп атышаттар да. Качан салдыңыз ушул залды мисалы? Жеке залыңыз да сиздин? Бир 12 жыл болуп калды уже. 12 жыл болуп калды, э? Турузганыбыз. Ичине кирип анда канча бөлмө сиздин спорт залыңыз? Кандай шарттар бар, таанышып чыга алам да, э, чогу? Жүрүңүз. Кирер. Мына ушул ушул биздин зал, мына ушул бөлмөбү? Ушул бөлмөдө даярдадым. Ушул Азамат агы дүйнө чемпиондору болушту ушул жерде жүрүп. Андан тышкары балдар
3-4 бала мастер спортта болуп жатат. Салам алейкум. Канайсыңар. Канайсыңар? Балдарыңыз менен ушул мына ушул үч баланы да машыкта. Да канча бала? Башка балдар бар, анан көп балдар уже Россияда жүрүшөт, уже 10 жылдын ичинде канча бала машыкта бул жерде. Алгачкыры суроолордон баштасак, мисалы спортко кандайча келип калдыңыз сиз? Өзүңүз спортту эмне болуп, бул спортко кызыктыңыз? Мен өзүм мурда күрөшүп жүргөм. 77-нчи жылдан бери вот грек-рим күрөшү менен. Мен азыркы Санкт-Петербургда институтта окуп, ошол жакта курамы командада жүрдүм. Мына бул жакта болсо 2003-чү жылы келип калдым. Ушул жерге үй салып, үйдү бүтүрүп, анан ошол убакта балдарды көрүп, бул жерде жүргөн балдарды көрүп, эй, булар иштеш керек эле. Ошон үчүн эле мен өзүмдүн билгендеримди буларга бере турган эмелер бар экенин түшүнүп, анан буларды машыктырып баштадым да. Эмне үчүн ошол спорттун күрөш түрү эмес же бокс эмес оор түрүн тандап алдыңыз? Дүйнө чемпиону болуш керек деген максат бар эле да мендечи. Анан бул жерге келгенде мен грек-римди баштайын десем, бизде Баткенде кыйыныраак эле да, Бишкекте иштеш керек эле менин өзүм моюн боюнчачы. Анан бул спортко келген себеби бул жерде уже дүйнө жүзүндө көрүнүп турат да, мындай результаттар көрүнүп турат. Биз ошого карап иштедик да. Ошого карап, значит, биз мынча нерсени көтөрүшүбүз керек, мынчаны жасашыбыз керек экен. Мынчаны эме кылсак дүйнө чемпиону болот экенбиз. Азиянын чемпиону болуш үчүн мынчаны көтөрүшүбүз керек экен деген эмелер бизде көз алдыбызда уже болот да бул спорт боюнчачы. Баткен шаарынан бул жол менен 6-7 чакырым алыс экен. Мына жөө басып келдим. Азыр Саймалуу таштындагы жанына жетип калдык. Тарыхчылардын айтымына караганда, ушул жердеги таштагы жазуулар биздин заманга чейинки 2000-чи жылдарга таандык деп божомолдоп атат. Азыр бизди тарыхчы агайыбыз да күтүп турат. Анда кененирээк ошол адамдан маалымат алалы. Саламатсызбы агай? Келе там. Саламатсыз. Саламат жакшысыңбы? Ден соолугуңуз жакшы? Кыйналбай келдиңерби? Жакшы агай. Абдан жакшы. Рахмат биздин жерге келгендиң үчүн. Ооба, чындыгында мен үчүн дагы абдан чоң мындай ачылыш болуп атат. Ушу Баткен жергесинде дагы байыркы адамдардын ошо жазуулары сакталып калыптыр да. Менин укушума караганда былтыр эле, быйыл эле табылган, э? Ооба. Бул ким тарабынан табылып калды? Бул таштагы жазуулар биздин заманга чейинки 2000 жылдыктарга таандык. Быйыркы жылда биздин студенттер келип ушул жерди көрүп кетишкен экен. Андан кийин биздеги Баткен мамлекеттик университетинин тарыхчыларына барып кайрылды. Биз келип булардын баарын эсепке алып, андан кийин биз өзүбүздүн дараметибизди 7-чи изилдедик. Андан кийин Улуттук Илимдер академиясынын ошто утуштук бөлүмүнүн кызматкерлерине, Бишкектен келген тарыхчыларга кайрылып, андан кийин бунун ошол чыныгы ошол доолорго таандык экендиги жөнүндөгү маалыматтарды тактадык. Азыркы учурда мына ушул тоодогу мына ушул байыркы ташка чегилген байыркы сүрөттөр 1000ге жакын экени эсепке алынды. Алар негизинен баары негизинен мына антропомдук, башкача айтканда жан жаныбарларга тиешелүү. Тагыраак айтканда көпчүлүгү тоо текелердин, жылкылардын, жапайы айвандардын, бүркүттөрдүн сүрөттөрү, ошондой эле анын арасында адамдардын сүрөттөрү дагы ташка чегилип тартылган. Сиз азыр өзүңүз эл аралык спорттун чебери катары бир ушул спорттун түрү кандай кылып көтөрүш керек, могул темирлерди көрсөтүп бербейсизби бир азыр? Ушунда стойка мына таз тийип мына бел тийбей туруш керек, э? Бел көтөрсөң болот да, бирок таз тийип туруш керек строго да. Мындай стойка да мына. Ушунтип көтөрүш керек. Көп нерсе мындай бекер жүргөндөн болот дейт да жаман иштердечи. Эми балдардын мисалы көңүлдүү спорттуу болуп ушинтип
күчтүү болоюн, чет өлкөгө чыгайын деп жүргөн балдарга кызыктуу да бул деген нерсе. Эгерде ошону жасайм деп баяк балдар башка нерселерден алыс болуп жүргөн эле бул чоң нерсе да. Мындай айткандачы. Балдарыңыз дүйнөлүк чемпионаттарга барып атат, өзүңүз барып атасыз дүйнөлүк мелдештерге. Анан кийин ал жака каражат керек, бай жол кирем маселеси бар, тамак аш маселеси бар дегендей. Кантип чечесиз ошол маселелерди? Биринчи максат коюп иштеп жүрүп, ушинтип анан балдар уже бута жеңе турган жерлерге келип калганда анан бул уже токтогонго болбойт. Акча болбой калды, барбай калдык деген бул эми балдар үчүн бир өмүр бою арман дегендей болуп калат да булчу. Анан балдардын дагы кийинки катыша турган соревнованияларга дагы булардын эмеси начарлап кетет. Ошентип буларды бир көтөрүп, ошентип чыгыш үчүн ошого карыз алып дагы бир убактарда ошо кредит алып дагы кетип аттык да. Азыр бир 20 000 доллардай карыздай болуп турат азыр. Калганын эми өзүбүздүн болгон эмелерди сатып, мындай достор, анан бир туугандар жардам берген акчалар. Мен алсам коюп берем. Ага. Көкөрөккө түшүрүп кайра чыгарасын. Кана бир. Кайт. Ага. Дагы бир жолу, дагы бир жолу. Ага. Хорошо. Ага. Жакшы. Ушундай. Тут, утту. Асырак. Мен кыймылдатып көрсөм деп азыр аракет кылдым элем, ул 135 килограммдык салмак экен. Бирок кыймылдатканга деле чамам келген жок эми, ачыгын айтайын. А бирок Байкенин уулу Азамат азыр дүйнөлүк чемпион, рекордто турат экен. Азыр ошол сан 240 килограмм салмакты 23 жашка чейинкилер арасында өзү 59 килограмм салмакта көтөрүптүр. Өзү 59 килограмм экен, а менин салмагым 75 килограмм түзөт. Айырмачылык абдан чоң. Таштагы чегилген оймолордун дагы бир өзгөчөлүгү бул эң бир Байыркы уулуна карабастан анын башка Кыргызстан башка жерине караганда өтө бир адамдардын сөлөкөтүн оюп түшүргөндүгү өзгөчө бир маанини калтырат. Мына мисалы үчүн көрөлү да мына жерде. Жүрүңүз. Чечип коеюнчу. Мисалы үчүн могул ташта адамдын сөлөкөтүн чегишкендер. Бул болгондо дагы абдан атактуу үй бүлөдөн чыккан адам экендигин дайындап турат. Анын баш кийимине жана бут кийимине карасаңыз, бут кийиминдерди абдан өкчөлүү жана уштары дагы бир өзгөчө. Андан кийин баш кийимдери буларды мындай жогору бир атактуу даражада экендигин далилдеп турат. Сактап калуу үчүн эмне иш аракеттерди көрүп атасыздар сиздер? Бул жерге чейин мындай сиз кандай башаламан жаткандыктан бул жердеги таштарды көпчүлүк жергиликтүү калктар курулуш материалдары катары ташып турушкан. Андан кийин биз бул жерди ачкандан кийин ушундай маселе коюп жергиликтүү бийлик уюмдарына маселе койгондон кийин алардын биздин үнүбүз президентке чейин жетти. Башка айтканда жакынкы күндөрдө биздин президентибиз Алмазбек Шаршенович өзүнүн фондунан мына ушул таштарды корук алуу үчүн 2 000 000 сом акчага каражатын бөлгөн экен. Бул абдан биз үчүн чоң кубаныч болду, абдан жакшы камкордук дагы болду. Жакында мына ушул жер корук алынса анын атарабы тосулуп айланасы. Ал жерге биз бак дарактарды тигүү жөнүндө дагы пландаштырып жатабыз. Экинчиден бул жер ошондо туристтердин өтө бир кызыккан жана келе турган жайына айланат деген ишеничибиз бар. Мына азыр ушул Алымбек Байкенин жана анын эки уулу Азамат Акжолдун жараткан ийгиликтери сиздердин көз алдыңыздарда. Артта менимче бир 100 ашык медаль турат. Алардын эң негизгилери менен Алымбек Байкенин өзү тааныштыра кетсин. 2015 жылы мына Финляндияда Азамат 23 жашка чейинкилерде биринчи орунду алды. Ушу менен бирге берки эмелеринен мына 3 мына станы тияга деп коет. Мына ошодон мына биринчи орун мына. Анан мына жим боюнча экинчи орунду алып, анан үчөөнү кошкондо мунун эмеси биринчи орунга чыкты да. Мына становый тяга мындай күчтүү эле дагы бул боюнча бул дүйнөлүк рекордду 3 жолу жаңыртты да бул Азамат. 220 килограммдан
240 килограммға жеткіріп қойды да ошол. Эмнеш рекордту 20 килограмм қошту. Кыргызстан чемпионатына катышканга жетишпей калабыз. Биз себеби биз дүйнөлүк чемпионатка бара турган убактарга туура келип калат дагы. Ну, быйыл 2 жылдан бери ошого карабастан Кыргызстан чемпионатына катыштырып атабыз. Мына быйылкы жылы мына Азаматтын Кыргызстан чемпионатында абсолютный чемпион болду. 2015 анан 2015 ак жол эми болду. Мына 2016 мына Быйылкы бул Азамат абсолютный чемпион болду да. Жакшы. Медалдарды ушундай кылып залда ушул чоң үйүңүздүн эң төрүнө жаркыратып көз жоосун алып билип койсоңуз келген коноктор дагы кызыгып баардыгы өзүңүздү дагы бир жакшы сыймык болот турбай. Аны менен катар көрүп атам азыр Баткен шаарынын ардактуу атуулу деген нам бул албетте сиздин эмгегиңиз болсо керек. Ошондо биринчи жолу бул 2012 жылы биз Азия чемпионатына барып Индияда. Анан мен эки уулум, анан дагы эки бала Азиянын чемпиону болгонбуз. Ошондо Баткенде мага ушул Баткен шаарынын ардактуу атуулу деген наам беришти. Мен Карабулак айылына дагы келдим. Азыр болсо, мына ушул айылда жайгашкан Музбулак деген корукта турам. Анда көрүп чыгалы, эмнелер бар, кандай салуучулар үчүн шарттар түзүлгөн. Мурзапар Үсөн бул Баткен облусуна белгилүү жазуучулардын жана драматургтардын бири. Эч кандай атадан сурасам, эч кандай мындай эмгеги үчүн мамлекет тарабынан баалуу деле сыйлык деле алып көргөн эмесмин дейт. Бирок менин оюмча баалуу сыйлык бул элдин басы болуш керек. Анткени биз ошо уникалдуу адамдар деп элден сураштырганда сизди сунушташты да. Менин оюмча бул бат жеткис сыйлыктардын бири деп эсептейм. Эң туура. Рахмат чайыңызга. Эми алыстан келипсиңер, эми баягы мен чайды унутуп калып баягы неме чай ичкизим баягы. Караган адамга бир эрмек керек экен. Мына ошо эрмектин бири мага ушул жерде баягы дача катары беришкен эле. Буну ким берди? Район аким берген. Бир гектар жер бергенде мен ушул жерди тандап алсам күлгөн. Ой, бир түз эле жерди алып неме кылбайсызбы, бакшак кылбайсызбы? Бул тоодун неси эмне? Баары жок, камыш баскан, тикен баскан деп неме кылып ошондо күлгөн эле. Кийин анан көзгө көрүнгөндөн кийин бул өнөр адамдары, чыгармачыл адамдар алысты көрөт экен, биз болсо мындай аягыбызды гана көрөт экенбиз деп ошондо тан берген эле да. Областка алыстан келген меймандар ылайыктап жасаганбыз баягы боз үй, анан сөрүлөр баягы келип ушул жерден сыйлап тамак берип баягы неме узатышат. Анан ар жагы эме карапайым неме адамдар жалпы посетительдер көрүүчүлөр ошо музейге ошол жактан киришет, келип көрүп анан неме кылып кетишет. Бул жерди мен кыдырып чыксамбы деп атам да. Мейли мейли. Көзүмө урунганы мындай жашыл, аябай кооз, бирок мындай жупуну колго жасалыптыр бүт бардыгы да. Неме да? Буну ким жасады эми? Буну мен өзүм. Өзүңүз? Себеби армияда мен Молдовияда болгом да. Молдовандар дайыма баягы загородка немелерине тосмолорун баягы ушинтип токуп жасайт экен да. Мына ошол айрыкча Чехословакияда болдум, Венгрияда болдум, мына ошондо ушул немелердин мен үйрөнгөнүм жакшы болгон экен. Келип мына ушул мен азыр эми башка адамдарга үйрөтүп атам. Ата, канча балаңыз бар? Бир кыз, үч уулум бар. Кызым ушу раматылык аялым неме
муз факты бүткөн эле баягы кыз келиндер институтун. Анан келип айылда музыкалык мектеп ачып иштеп азыр. Азыр эми апасынын ордунда кызы иштеп неме кылып атат. Күчүм барында мен ушул элиме неме ушул кызмат кылып жок дегенде ушуларга бир көркөм өнөрдү тартуулап, көркөм дүйнөнү тартуулап, мынаынтип жашагыла, мынаынтип неме табигатка мынаынтип мамиле кылгыла деп баягы неме кылып. Чоң рахмат, жакшы туруңуз, ишиңизде ийгилик болсун. Силерге дагы ийгилик. Силерге дагы ийгилик. Мына ушундай кербен немени дайыма областыбыздын башка областтарга дагы ушундай немелерди жасап жүрө бергиле. Биз силерди дайыма көрүп турабыз. Баягы кышындагы Баткен областына келип неме кылган немелерди биз көрдүк. Мына ошол ишиңерди дайыма уланткыла. Жаштырыңыз. Боптур. Жакшы баргыла. Жаштырыңыз. Өрүңүздөрдөн жедик, абдан таттуу экен. Рахмат. Интернационал үй бүлө экен сиздер өзүңүздөр. 4 уулду болупсуздар. Силерге үй бүлөлүк бакыт каалайм. Анан Алымбек байке ушул спорттон тышкары үйдө балдарыңызга кандай ата, сизге кандай жолдош бир айтып өтсөңүз өзүңүз. Үй бүлөгө аябай камкор адам. Анан бош убактысы жок. Ошондой тренировкалардан тышкары үйдөгү жумуштарга жардам берет, балдарды эмгекке үйрөтөт. Бактылуу болуңуздар, мындан ары мен сиздердин үй бүлөңүздөргө бактылуулук каалайм. Албетте КТРК кербени дагы келип кеткенге аракет кылабыз, буюрса кийинки жылдары, кийинки сезондордо. Жакшы калыңыздар, анда биз сиздер менен коштошолу. Силердин келгениңерге ушу бизди ошентип көңүлүбүз көтөрүп ушул телевидениега чыгарып анан ушул эми жакшы балдар үчүн дагы жакшы сабак болот деп ойлойм. Анан силерге дагы бир жолу рахмат. Эми ушул ишиңерге ийгилик силерге. Рахмат байке. Балдарыңыз сиздин гана эмес, элдин уулу болсун, дүйнөнү багындырсын дагы мындан ары. Ушул аракет кылабыз биз дагы. Ушул ак жол силерге. Чоң рахмат байке. Албетте, бүгүнкү каармандарыбыз жана ошондой эле жаратылыштагы бизге эң бир чоң таасир берди. Кыргызстандын ар бир жери биз үчүн ыйык жана кымбат дейди. Ооба. Жаныбыздагы ушул мына терек дагы абдан бир сырдуу жана кооз терек экен. Андыктан биздин келечегибиз дагы кыргыз элинин келечеги. Мына ушул теректей бийик, сырдуу, кооз жана кең болсун. Кең болсун. КТРК кербени кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.